Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, чабандес балбандар! Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Ак Булак айылынан чыгарылышыбызды улантабыз. Ак Булактан экраныңыздарда көрүп турган ак боз ат Камал таксырдан чыгат экен. Биз менен бирге болуңуздар, туугандар, атты байкаңыздар. Мына, ат жакса, байланыша бересиздер. Кол бала жакшы ат сатууга чыкты. Таксыр, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолуктар жакшы, иштер жакшыбы? Ак боз ат сатууга коюлду буюрса. Ага, ушул ак боз ат сатайын деп. Жаныбар. Жакшылыкка керек болду. Жакшылык иштерге сатылып атат. Аттын эми теги, породасы бул. Кичине маалыматын берели көрүүчүлөргө. Токтотчу эми, ушундай мүчөлөрүн тартсак, ат туруп калган окшойт да, оозун бербей атат го. Ат үйүрдөн келди, турганына аз болду. Үйүрдөн өзүбүз күтүп келип. Үйүрдөн келдиби быйыл? Ооба, үйүргө койду. Үйүрдө жүрдү. Бул Жалал Абадтан келген. Жакшы өзү. Кулагына гарантия, баардыгы бар. Бул демек үйүргө, жазда үйүрдө жүрөт, кышта улакка чабыл чабат экен да. Баягы токтобочу иши жокпу аттын? Улакка ар кандай жыйынга барып чабып берише берет. Ар кандай жыйынга даярбы, кете берет. Азыр эми үйүрдөн келсе, кичине багуусун келтирип туруп эле чапса болот экен да. Демек, такалары дагы жок экен, жаныбар. Такасы дейм, такалары аз жок экен. Жашы кандай болду мунун? Жашы 10 жашар болду. 10 жашар. Ат баягындай күчүндө экен да. Канча жылдан бери эми ат үйүрдө турат? Ат үйүрдө былтыр алып келген, ошо Жалал Абадтан жакшы текти деген, тек кууп алып келген өзүбүз. Тек кууп, линия кууппу? Бастырчы эми. Жакшы ат. Былтыры келген болсо, эми кандай булактарга салым чабылды эле ат? Катта улактарга чабылган. Кара байыр кыргыз жылкы деп келген бат? Ооба, кара байыр. Бою канча чыгып калат аттын? 1.55 менен 1.60 ортосунда. Жеңилдиктери кандай эми? Өтө жеңил. 55-60, мындай точно примерно. Ооба, ошолордун ортолугу. Эми кандай булактарга салынды эле ат? Чоң улактарга эми салынган. Мына. Чоң улак. Чоң улакта, катта улакта эми салынган. Катта улакта дагы кирет. Ооба. Мына, бастырчы эми, мындай бастарын көрөлү, алдынан, артынан. Тени башына жок, баягындай тээп тиштебейт. Жок, ондой эме. Канча бээде жүрдү үйүрдө? 10 бээде жүрдү. 10 бээни карады. Кулун тиштеп, баягындай эмеси жок экен. Аттын кайманаты кандай? Ак булут. Ак булут, ак булут. Демек, улак уят кылбайт. Жок, улак болсо уят кылат. Келгенден бери ондо кышта улакка чабылып, жазда үйүрдө жүрүптүр да. Ошондой. Азыр эми кичине такаларды кактырыш керек экен атка. Такаларды кактырыш керек. Кичине кароо керек экен, мындайча айтканда, өзүбүзчө. Мына, атты байкаңыздар, мына, ак булутту көрүп турасыздар. Баасы кандай болду эми ак булуттун? Чөнтөк баа белеби? Чөнтөк баа эле кылабыз, 250 000. 250 000 сом. Ооба. Сүйлөшүүлөр болот. Атты келип көрүп, акча санай берет алган адам. Мынакей, туугандар, Жалал Абадтан чыккан ак булут, мына, Ак Булактан чыгып атат. Кайсы номерлер менен байланышат эми? 70 менен. +996 770 менен. 51. 51. 52. 52. 34. 34 номери менен байланышасыздар. Жакшы линия куугандар, мындай урук куугандар ээси менен байланыша бересиздер. Базарыңыз берсин, таксыр анда.